Балалыктын аманаты. Түйшөлткөн ойлор анда ыраак болчу, түшүмө жылаандай мунак болчу. Анан мен ал түшүмдү айтып берсем, жылаан бул байлык болот деп чоң энем жылмайып маңдайымдан сылап койчу. Чоң энем кээде мага көлүк болуп, бир адат калган эле көнүк болуп, коркутуп мени кээде көзүн жумуп, коркутуп оозун ачып, тилин сунуп, калп эле калар эле өлүк болуп. Анда мен коркуп өлүк өңдү көрүп, аздан соң ыйлачу элем өңгүрөнүп, жан кирип ошол замат чоң энеме жалбарып, анан мага коер эле: «Жарыгым, мен калп эле көрдүм өлүп». Ойгонуп, анан түштүн изин улап, түштөгү байлыгымды калсам сурап: «Балам ай, садагаңа чабылайын, балалык өзү байлык кагылайын», — деп койчу маңдайымдан өөп сылап. Бир күнү энем турбай жатып калды, билинбей өмүр күнү батып калды. Тил сунуп мурункудай өлөм дебей, тирилип ыйласаңар келем дебей, ирмелбей каректери катып калды. Өмүрдө жекте ыйлап күнүмдүктү, өкүрүп өңгүрөндүм, үнүм бүттү. Мен эмес, атам дагы боздоп ыйлап, мен эмес, бүт айылым коштоп ыйлап, жоктошту кечээ күнкү тирүүлүктү. Өкүрүк арбактарды козгоп кетти, өксүктү толтура албай боздоп кетти. Теңир да чыдай албай көрүп ыйлап турганда, жамгыр жашын төгүп ыйлап, өлүктү балалыгын коштоп кетти. Азыр мен балалыктан айрылганмын, жаштыктын жигитчилик айылындамын. Энемдин ар бир баскан кадамынын изинде калып кеткен балалыгым таптырбай жүрөт мага дайым. Артыңдан чоң энемдин жомокторун, алтындай балалыкты жоготконмун. Айдыңдуу жаштык доору сүрүп турган, ажалга тике карап күлүп турган. Азыр мен жашчылыкта коноктомун, а бирок түштө көрчү ошол адат азыр да түш дүйнөмө кошо барат. Ал адат — балалыктын аманаты.